Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн 8 февраль 2026 жыл, Бишкек шаары. Биз могу Ош базар жакта жүрөбүз, достор. Бул жак Кулиев менен Бөкөнбаев жана Москва көчөлөрүнүн кесилиши. Ушул жерде ит базар бар, тоок базар, жем базар. Биз сиздерге чагылдырып беребиз азыр. Сиздер каналды колдоп, бирден лайк басып кирип туруңуздар. Мына, жем тартып атат. Бишкек шаарында жашаган бир туугандар ушул жерден келип деле алсаңыздар болот. Жем боюнча маалымат беребиз анан. Биз менен болуп туруңуздар ага чейин. Тоок базар, ит базар көрсөтөбүз. Ой, жигит, канчага алдың бул көгүчкөндөрдү? Сатасыңбы? Канча сомдон? 300, 400. 300, 400. Бүгүн сатып алдыңбы же саттыңбы? Саттым. Саттыңбы? Булар өтпөй калдыбы? Өтпөй калды. Макул, эмкиде дагы келесиң, э? Мына, ушул жигиттер көгүчкөн базардагы бар, достор. Бишкек шаары. Анан буюрса, жакында момундай нерселер чыгат, билесиздер өзүңүздөр. Буларды да тартып көрсөтөбүз. Андыктан каналга катталыңыздар. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып катталып турсаңыздар. Мына, дакандар бар экен. Дакандар канчадан? Канчадан? Буларды 2000ден алам, макул, мастек 1,5. Мына, корозу 2000, 1500, мекиш. Мына, достор, тоок базар. Тоок базар бул жагында аябай Пакистан, индустар көп алат экен тооктордончу. Индюктөр бар экен, каздар бар экен. Канчадан экен индюктөр? Биякта сатуучудан сурайын десем, бошобой атат да. Мынакей, бул жакта да тооктор бар экен, момундай тооктор бар экен. Мына, жумуртка багытындагы кандай, эже, бул канчадан жумуртка багытындагы? 350 сом. 350 сомдон экен, мына, жумуртка багытындагы. А могу жайдарыларчы, бааларын айтып коеюңуз. 800 сом, 850. А үндүктөрдүн баасын айтып коюңуз эле. 3000, 4000 сом экен, мына, үндүктөр. Ушул жерде дагы болот, ар дайым келип алсаңыздар болот. Эгерде Бишкек шаарында тоок базар каякта деп сурап атат менден, көрүңүздөр, ушул жерде тоок базар. Мына, азыр могу эжеден да сурап көрөбүз. Мынакей, кандайсыз, эже? Канчадан булар? Алар 200, алар жаштар 250. Жаштары 250, жумуртка багытында да, э? Жакшы. Могу бөдөнөлөрчү? 200 сом экен бөдөнөлөр. Могу корозторчу, жайдары? 1000 сомдон экен. Кана, 1000 сомдон. 8 айлыктар. 8 айлыктар 1000 сомдон. Мына, жумуртка багытындагы чоң. Мына, портерден эмне келди? Тооктор келиптир портерден. Олар чыгып көрүп атат, баягы көрүп алышат го. Мына, ушундай тоокторду алып атыптыр. Булар союп жейт окшойт. Мына, дакан. Мына, туугандар, бул жерде дүкүдө чыгарып атат жүгөрүнү. Тартылгандарын сурап, бааларын билебиз азыр. Корм, мынакей. Кандай, иним, ассортиментпи? Жаз келип атат да, э? Кана, эмнелер бар ошондо? Могу тартылгандар канчадан болуп атат? Тартылгандары 26, 27. 26, 27. Жүгөрүнүн өзүчү? Жүгөрүнүн өзү 27 сом болуп калды. 27 сом өзү, э? Ооба. Мынакей, арпачы? Короче, кимге кандай керек болсо, размери менен чыгарып бере беребиз. Чыгарып бере бересиң, э, жанагы? Ооба, жылкы, уй, айырмасы жок. Айырмасы жок. Ооба. Майда, ирик кылып, э? Ооба. Кебекпи бул, э? Канча ушу кебек? 21ден болуп атат. 21 сомдон болуп атат экен. Доставка кандай болуп атат, э? Доставка. Сүйлөшөсүңбү? Будайбы бул? А, жок. Булар эмелерге, э? Комбикорм дейт. Бройлер. Бройлер. Бройлер чөчөгү. Канчадан ушулар? Булар 45 сомдон. 45 сомдон экен. Мына, ушул жигитте бар. Мына жерде ракушка бар, тоокторго кальция. Канчадан? Бул 30 сомдон болот. 30 сомдон экен. Рыбаковский мука бар, малга добавка, жемге кошуп бергенге. Кошуп берет, э? Ооба. Килограмм 50 сомдон. Килограмм 50 сомдон экен, мынакей. Номерлер кана? 0706 02 82 22. Ушул номерлерге кайрылыңыздар. Ушул жигит ушул жерде ар дайым. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Жигиттер ушул жерде күчүктөр сатып аткан турбайбы? Кана? Канча экен күчүк? Эмне порода бул? Алабай. Алабай дейт. Эркекпи? Ургач. Ургачы. Канча айлык? 2 ай 4. 2 ай 4 күн. 6000 дейсиңби? Эркектери жокпу? Сатылды Казакстанга. Казакстанга кеттиби? Мынасы. Бирөө эле барбы? Бешөөнүн тууган, бирөө өлүп калды. Апасы менен Казакстанга кетти, атасы өлүп калды. Бүгүн канчага чейин соода болду ушул? Канчага бербедиң? 3кө берген. 3кө. Аха, 3кө бербептир. Могу кимдики экен? Канча экен? Канча, байке? Мына. 3000, 1500. Кандай породалар булар? Аралаш алдым. Аралаш. 3, 3500, 1500 дедиңиз, э? Могу иттер канчадан экен? Здрасте. 25. 25 миңден экен мына. 25 миң. Сколько месяц? 3. 3 айлыктар экен. Этим полтора сзади. 1,5 айлыктар экен мына. Карасынан экен да. Ваш контактный номер. Можно? 0557. 0557. 77. 77. 57. 57. 54. 54 экен мына, экөө экен. Бул жакта да бар экен. Чалып сүйлөшүңүздөр. Это мальчики, это девочки. И те два кобеля. А, мына экөө тең эркектер экен. За сколько это? 20. 20 миң дейт. Ар бири. А это конкретный Немец экен, пассаж. Немец. Эски тип дейт. Мына. Номерлерге кайрылып көрүңүздөр. Эркек, ургач экен бирөө. Эркек бирөө, ургач экен. Мынакей. Ушул жерде алабай бар. Экөөбү? Үйдө экөө бар. А, үйдө дагы экөө бар экен. Мынакей, алабай. Канча айлыктар, байке? 1 ай 5 күн. 1 ай 5 күн. Мына. Канчадан сурап атасыз? Эркек 20 000, ургачы 15 000. 15 миң ургачысы, эркек канчыгы 15 миң, дөбөтү 20 миң, э? Номер айтып коесузбу онлайн? 777. 0777. 10. 10. 85. 85. 68. 68. Үйдө да экөө бар дедиңиз, э? Да, экөө. А, кайрылып көрүңүздөр. Мынакей. 25. 25 миңден немецкий овчаркалар. Мальчик. Канчык, дөбөт, мына. Кыргызча канчык, дөбөт деп айтылат да эми, туугандар. Сколько им месяц? 3. А? 3. 3 айлык экен, 3 айлык. Мынакей. Прививки все есть? Да. Документы Да. имеется? Мына. Месяц прививку сделал. Делает, да? Мынакей, туугандар, документтери менен уколдолгон. Контактный номер ваш? 791. Подождите. 0700. 91. 91. 11. 11. 01. 01 экен мына. Номерлерине кайрылыңыздар. Туугандар, эки баш экен. Мына ушул жерде турат. Эки күчүк. 3 айлыктар экен.